production side, many people don't like something. Биз тажрыйбалык жабдууну жыйнадык. Ал Ренидин тажрыйбалык партиясын өндүрүп чыкты. Уран эритмелеринин канча Рениди бөлүп алганыбызды түшүнүшүбүз керек. Бир нерсе туура эмес болгондо уктабай калам. Илим дүйнөнү алдыга жылдырат. Wrong. Science moves the world. Казакстан уран казып алуу боюнча дүйнөдө лидер болуп саналат. Өлкө өндүрүш бөлүмү боюнча биринчи орунду ээлөө менен дүйнөлүк өндүрүштүн 40%дан ашыгын камсыз кылат. Жер астындагы эритүү технологиясы жер казынасынан уранды ландшафты жана ачык нерселерди бузбастан алууга мүмкүндүк берет. Жер катмарына реагенттери менен атайын эритме коюлат. Алар жер алдындагы уранды эритет. Андан кийин ошол эритме жер бетине көтөрүлүп, андан ары кайра иштетүүдөн өтөт. Уран менен бирге жер бетине башка баалуулугу андан кем болбогон элементтер дагы чыгат. Акыркы убакка чейин алар кайра жер алдына кайтарылып келишкен. Ал ыкманы өзгөртүү демилгеси казак окумуштуусу Арманбек Өмүргали жетектеген илимий долбоордун өзөгүн түзгөн. Ал урандын эритмесин сейрек кездешүүчү металл ренидин булагы катары колдонууну сунуш кылган. Ал металл космос, мунай жана газ, электроника тармагында суроо талапка ээ. Буга чейин Казакстанда рений казыла элек болчу. First of all, each technology of extraction is very Ген казып алуу технологияларын жөн эле алып, башка геологиялык шарттарга колдонууга мүмкүн эместигинен баштайлы. Ар бири жайгашкан жерине жараша ар кандай иштейт. Биздин долбоордун өзгөчөлүгү дал ошондо камтылган. Биз чет өлкөнүн даяр чечимдерин колдоно албайбыз. Ошол эле химикаттар жана процесстер бул жерде иштебейт. Зарыл болгон нерселердин бардыгын жергиликтүү шарттарга ылайыкташтырабыз. Өз ыкмаларыбызды тандайбыз. Ыргактары менен эксперимент жасайбыз. be different, and you need to change this technology. You need to check different methodics. Уран камтыган эритмени экстрактор деп аталган аралаштыргыч агрегаттарга куябыз. Бизде андай болгон бир нече жабдуу бар. Алар бири-бири менен байланышып, этап менен иштешет. Ар бир этапта биз белгилүү бир химикаттарды кошобуз. Натыйжада рений эритмедин көкөм түрүндө түшөт. We make the rhenium get some kind of powder. We made the pilot machine. Биз тажрыйбалык жабдууну жыйнадык. Ал ренийдин алгачкы үлгүлөрүн өндүрүп чыкты. Уран камтыган эритмени өткөргөн аралаштыргыч агрегаттын жана чыпкалардын канчалык эффективдүү иштегенин түшүнүү үчүн биз ал үлгүлөрдү анализге жөнөттүк. This mixing machine and the sorption columns was Рений уран камтыган эритмеде ион түрүндө камтылган. Аны бөлүп алуу үчүн алгач ион алмаштыруучу чайыр колдонулат. Ал рений иондорун өзүндө кармап калат. Андан кийин күкүрт кислотасын колдонуп, рений ошол чайырдан жуулат. Анан кайрадан кыйла таза келген эритмеге салынат. Ошол эритме экстраторлорго жөнөтүлөт. Ал жерде ар бир этапта химикаттар кошулат. Алар рений менен байланышып, аны башка курамынан бөлүүгө жардам берет. Процесс жогорку деңгээлдеги тазалоого жетишүү үчүн этап менен жүргүзүлөт. Акырында рений чөкмө болуп күкүмгө айланат. before the starting of analysis, preparing the Үлгүлөрдү даярдоого жана рениди анализден өткөрүү алдында мен бөлмөдөгү нымдуулукту текшерем. Ал үчүн мына бул прибор колдонулат. Анын көрсөткүчтөрүн журналга жазам. Ал тактык үчүн керек болот. Нымдуулуктун деңгээли натыйжаларга таасир этиши мүмкүн. Андыктан зарыл болсо, эксперимент шарттар нымдуулуктун деңгээлин эске алуу менен жөнгө салынат. So it could be some corrections of digits depending the humidity of the room where it was made. I will show how we make analysis. Азыр мен сизге уранды камтыган эритмеден бөлүп алган рениди кантип анализден өткөрөрүбүздү көрсөтүп берем. Мына бул жабдуунун жардамы менен биз биринчи этапты тазаланган эритмеде канча рений бар экенин анализдөө үчүн үлгүнү даярдоону баштайбыз. Алгач биз үлгү даярдайбыз.
Анан күкүмдү алып, массасы так 0,2 граммга жеткенге чейин идишке салабыз. Take these probes. Then we will put this and add the probes. Бир аз алып коелу. Кийинки үлгү. Эми дагы кийинкиси. Салмагы так 0,2 грамм болушу керек. Жетиштүү, кийинкисине өтөлү. Take the next article. At this moment, we will make 4 probes. Prepare 4 probes for analysis. We need to understand how much uranium was extracted. Мен анализ үчүн 4 үлгү даярдайм. Уран камтыган эритмеден канча рений алынганын, анын канчалык таза экенин жана анын курамында керексиз аралаштырмалар бар жоктугун аныкташыбыз керек. The next step, I put the probe to the autoclave. I have 4 probes. Андан соң мен алдын ала даярдаган тигелдерди алып, аларга үлгүлөрдү салам. It is very important to have minimum 3 or 4 probes Менде 4 үлгү жана 4 автоклав бар. to have the real digits for comparison. Жок эле дегенде 3-4 үлгү жасоо абдан маанилүү. Make this Андан улам кыйла ишенимдүү натыйжаларды алууга жана бири-бири менен маалыматтарды салыштырууга болот. necessary to do for make the analysis to uranium in ICP. Азыр мен гендик материалдардан эритме даярдайм. First stage, I use hydro. Ал металдын курамын так аныктоого мүмкүндүк берген индуктивдүү туташуучу плазма жабдуусунда ренийди анализдөөнүн алдындагы милдеттүү кадам болуп саналат. We need to add the acid for Алгач мен эритүү кислотасын колдоном. step by step. The last acid is perchloric acid. Эритүү кислотасын автоклавга кошом. This we Кислоталарды 4 автоклавга бирден коюш керек. the type of our ore Акыркы баскычында хлор кислотасын кошом. should be made liquid only with using Калган 2 автоклав менен да ушундай кылабыз. or Биз ошол кислоталарды колдонобуз, анткени гендин курамы ушундай. Биздин генди ошол 4 кислотаны колдонуу менен гана суюк абалга айлантуу мүмкүн. to use a special autoclaves. It is a special material Акырында автоклавдарды бекемдеп жабуу үчүн ошол элементтерди колдонобуз. that could work with Автоклавдар плавикавия, күкүрт, хлор жана башкалар сыяктуу кислоталардын агрессивдүү таасирине туруштук бере ала турган атайын материалдан жасалганы маанилүү. for next step. The next step is using microwave. So Үлгүлөр даяр, андан кийин биз кичи толкундуу жабдууну колдонобуз. and continue the analyzing. Анализди улантуу үчүн башка лабораторияга өтүшүбүз керек. Of microwave digestation. So this system could analyze 12 probes. Азыр мен үлгүлөрдү бөлүү үчүн кичи толкундануу системаны колдонуп жатам. Ал жабдуу 12 үлгү үчүн иштелип чыккан. Бизде болсо ал 4. Мен 4 үлгү үчүн схеманы тандап, бардык үлгүлөрдү системага салам. Ошентип мен автоклавдарды бөлүү үчүн кичи толкундуу системаны туташтырам. The system of microwave digestation. Аларды бири-биринин жанына жайгаштырам. Кошулуу чекиттерин атайын элементтер менен жабыш керек. The free connection points should be closed. Андан кийин системаны бекем жабабыз. Процессти ишке киргизсе болот. The process. Now this machine will make the probe liquid. It will dissolution. Эми бул жабдуу үлгүлөрдү суюк абалга айландырат. Ал генди мен мурда кошкон кислоталар менен эритет. That I
Ичинде микротолкундар менен жылытуу жана циркуляция системасы колдонулат. Анын натыйжасында эрүү бирдей нукта жүрөт. Процесс 1 саат 40 мүнөткө созулат. Системада температура Цельсий боюнча 180 градус. 180 degrees Celsius. Акыркы баскычы оптикалык эмиссия спектрометринде үлгүлөрдү анализге салуу. Бул жабдуу суюк үлгүдөгү рейнийдин так курамын аныктоого мүмкүндүк берет. Даярдалган эритмелер системага жайгаштырылат. Бир үлгүнү анализдөөгө 5 мүнөт талап кылынат. Натыйжалар компьютердин мониторунда көрсөтүлөт. This is a window that show the spectrum. Экранда стандарттуу рейний үлгүсүнүн спектри чагылдырылат. Сары сызык эталон, көк сызыктар биздин үлгүлөрдүн анализдеринин натыйжалары. Алардын ар бири система өлчөө учурунда рейнийдин кандай спектрин каттагандыгын көрсөтөт. Алар аркылуу эритмелердеги рейнийдин концентрациясын аныктоого болот. Build this line. It is a spectrum of rhenium. Проект интересен тем, что впервые Долбоордун кызыктуулугу биринчи жолу уран эритмелеринин эриш алка ыкмада рейнийди алуу пландаштырылып жатканында. Компания үчүн ал абдан маанилүү, кызыктуу долбоор. Анткени ал келечекте компаниялар үчүн бизнесин кошумча булагын уюштурууга мүмкүндүк берет. организовать дополнительный источник бизнеса для компаний. На базе Ошол долбоордун негизинде башка байланышкан пайдалуу компоненттердин келечеги да каралат. Анткени азыр рейний долбоору боюнча иштелип жаткан ыкмалар алар башка металлдар боюнча башка долбоорлордо колдонулуп иштетилмекчи. в других проектах по другим металлам. Арманбек Омергалинин мектептеги жылдары жигердүү жана көрктүү болгон. Ал илимий сынактарда жеңишке жетишип, ырдаганга, сүрөт тартканга жакын болгон. Мектептен кийин ал архитектура факультетине кирүү экзамендерин ийгиликтүү тапшырып, бирок көп өтпөй так илимдерге жана технологияларга көбүрөөк тартылаарын түшүнүп, багытын өзгөртүүнү чечкен. Бүгүн 36 жашында Арманбек ишенимдүү түрдө илимдин, тактап айтканда токен тармагынын пайдасына тандоо ал үчүн туура жана аң сезимдүү кадам болгонун айтып келет. Greatest challenge was to finish my PhD. Мен үчүн эң чоң кыйынчылык диссертациямды бүтүрүп, докторлук даражамды алуу болду. Менин ишим уран өндүрүүгө, тагыраагы уранды эритмелердин диссорбциялоо процессине жана процесси натыйжалуураак кылуу максатында аларды андан ары тазалоого арналган. Ал чыныгы чакырык болду. Анткени биринчиден тема жаңы эле, экинчиден өндүрүштү адатта өзгөртүүнү анчалык жактыра беришпейт. Сен аянтчага келип, эксперименттерди жүргүзүүгө, жаңы нерсени ишке ашырууга аракет кылганыңда көп учурда каршылыкка туш болосуң. Эл баары эле иштейт, эмнеге бир нерсени өзгөртүү керек дешет. Бирок докторант катары мен андай жасашым керек эле. Дагы бир кыйынчылык өндүрүштө иштеп, ошол эле учурда диссертация жазууга туура келди. Экөө тең көп убакытты алды. Parallel. And the both of them need many time. Бүгүнкү күндө Арманбек Өмүргали уран өндүрүүчү ишканада, илим жана сейрек кезишүүчү металлдар департаментинде эмгектенет. Ал көп учурда жумуштан кеч калат, изилдөөгө сүңгүп кирип алган. Бирок дем алыш күндөрү ал толугу менен алмашууга аракет кылып, автоклубдагы достору менен жолугушуу үчүн жаратылышка чыгат. Белгисиз каттамдарда унаа менен саякаттоо анын эң жакшы көргөн эрмеги. Илимдегидей эле али даяр чечимдер жок жерде жол салууга кызыктар. That there is two directions of science. Yes, it's a fundamental sciences and Илимде эки багыт бар: фундаменталдык жана эксперименталдык. Мен өзүмдү көбүрөөк эксперименталдык окумуштумун деп эсептейм. Мен технология менен иштөөгө, жабдуулар менен иштөөгө, физикалык эксперименттерди жүргүзүүгө, жаңы нерсени сынап көрүүгө жана натыйжаны байкоого кызыгам. Менин ишимде көптөгөн долбоорлорду ишке ашырууга мүмкүнчүлүгүм бар. Мен демилгелерди сунуштайм, ар кандай булактардан илхам издейм.
Анан дагы ар бир жолу жаңы нерсени табуу ал чындап эле кызыктуу. Илим тарых менен дүйнөнү алдыга чагылдыруучу болуп саналат. Technical projects, engineering science, there are mostly is about production. So of course it should give more efficiency for. Мен долбоорлорумдун чордонунда өнөр жайы турат. Аларга техникалык тапшырмалар, инженердик иштер, өндүрүшкө жана анын эффективдүүлүгүн арттырууга байланыштуу нерселер кирет. That was development should be safe, should be easy to use, and should be comfortable. I like to start. Бирок мен ар дайым адамдар жөнүндө ойлоном. Биз жараткан кайсыл болбосун жабдуулар коопсуз, ыңгайлуу жана колдонууга жеңил болушу керек. Мен жаңы долбоорлорду баштаганды жакшы көрөм. Айрыкча баары мерчем боюнча жүрүп, долбоор мерчемдергенде ишке ашып жатканын көргөндө ошол сезим күч алат. Бирок бир нерсе туура эмес болуп калса көп ойлоно баштайм. Октай албай, абалды оңдоонун жолдорун издейм. Кайсыл жагын оңдош керек деп изденем. Better. I believe and I hope that the science in Kazakhstan will get. Казакстандын илимине көбүрөөк көңүл бурулуп колдоо болот деп ишенем. Илимдин маанилүү экенин жана ага инвестиция салуу керектигин түшүнүү ишканалар үчүн абдан маанилүү. The science is very important and you should spend more. Maybe the project from 10 could be. 10 долбоордун ичинен бирөө ийгиликтүү ишке ашса да, анын натыйжасы ошол 10-нун чыгымдарын жабууга жетет. Жана кийинки 10 илимий долбоор үчүн дагы ресурстар калат. More for spend for another 10 projects. Индустрия менен кызматташууну жолго коюу максатында доктор Өмүргали өз долбоорлорун сунуштоого убакыт табат. Жакында эле ал Алматыда өткөн тармактык конференцияда сөз сүйлөп, илимий жаңы иштеп чыгуулар боюнча демилгелерди сунуштады. Катышуучулар кызыгып учурда биргелешип иштөө мүмкүнчүлүгүн талкуулап жатышат. Ички кызматташуудан тышкары эл аралык өнөктөштүккө дагы көп көңүл бурулууда. Доктор Өмүргалинин командасы француз Уран компаниясы менен иштешет. Алар биригип 20-дан ашык илимий долбоорлорду ишке ашырууда. I am really interested to collaborate with American and European institutions. Мен үчүн Америкалык жана Европалык университеттер менен кызматташуу өзгөчө маанилүү пайдалуу гендерге байланыштуу долбоорлор, ошондой эле токен казып алуу жана бургулоо технологиялары үчүн жабдууларды өнүктүрүү чындап кызыктуу келет. Мага мисалы бул жаатта Америка Кошмо Штаттарынын эң күчтүү университеттеринин бири болгон Колорадо ген мектеби менен иштөө чоң мүмкүнчүлүк болмок. Opportunity to try to collaborate, for example, with Colorado Mining School. They have really big competence and big school of mine in USA. And with. Мен ошондой эле франциялык жана британиялык кесиптештерим менен металлургия, геология жана токен тармагында кызматташууга кызыктар элем. Бизде ушундай мүмкүнчүлүк болот деп ишенем. Don't have nation. In science, first of all, we should be the friends. We should do the job. We should achieve our goals. We should find out new ideas together with. Илимде улут болбойт жок. Биринчи кезекте биз дос болушубуз керек. Ар кайсы мамлекеттер менен кызматташып, жаңы демилгелерди издеп, иштеп, максаттарга жетүүбүз абзел. Анткени ар бирибизде уникалдуу нерсебиз бар. Өзүбүздүн билимибиз, өзүбүздүн тажрыйбабыз деген. Бирге гана биз илимде жаңы маанилүү ачылыштарды жасай алабыз. To make a new openings in science. Арманбек Өмүргали Казакстан илиминин жүзү. Ал уран эритмелеринен уранды гана эмес, сейрек кездешүүчү жана кымбат баалуу металл болгон ренийди да алууга мүмкүндүк берген технологияны иштеп чыгууда. Рений авиацияда, энергетикада жана электроника өндүрүшүндө зарыл зат болуп саналат. Уран өндүрүүчү компаниялар үчүн ал жаңы объекттерди курбастан эле кошумча киреше табуу мүмкүнчүлүгү. Келечекте бул технология башка сейрек кездешүүчү металлдар үчүн жаратылыш ресурстарын мүмкүн болушунча толук жана натыйжалуу пайдалануу үчүн колдонулушу мүмкүн.